ЛТР телеканалынын журналисты, маданияттын мыкты кызматкери Жанагүл Максимова Чүй облусуна караштуу Москва райондук мамлекеттик администрациясы мактоо баракчасын берди. Ошондой эле башкы директор Эрлан Доктурбековго ыраазычылык катын тапшырышты. Белгилей кетсек, аталган райондун социалдык экономикасын өнүктүрүүгө кошкон салымы үчүн ыйгарылды. Буга чейин өлкөнүн экономикасын өнүктүрүү үчүн ар кандай коррупциялык иштерге бөгөт коюу максатында журналист Жанагүл Максимова бир канча экономикалык ийлик төчү материалдарды жасап, эфир аркылуу коомчулукка байма-бай чагылдырып турган. Тагыраак айтканда, бир завод жылына 380 миң сом салык төлөп келсе, иликтөөнүн жыйынтыгы менен 1 миллион 300 миң сомго чейин салык төлөшүүдө. Ал эми жалпы Москва райондагы салыктын суммасы 80 миллион сомго жеткен. Белгилей кетсек, журналист Жанагүл Максимова 50 жылдан бери теле тармагында эмгектенсе, аны 40 жылы экономикалык иликтөөлөргө байланыштуу материалдарды жасап келген. Биз ушул Жанагүл Максимовна менен Эрлан Доктурбековичке өзүбүздүн Москва райондук администрациясынын атынан өзүбүздүн сыйлыктарыбызды алып келгенбиз. Себеби ушул Жанагүл Максимовна менен акыркы 2-3 жылдын ичинде аралыгында абдан тыгыз иштешип, биздин райондук бюджетибизге көбөйүшүнө чоң салым кошту. Ушу айтып кетмекчимин, Москва райондук мамлекеттик администрациясы мындан ары дагы тыгыз иштөөгө дайыма даяр. Эгер коллектив мыкты болбосо, эгер жетекчилик колдо болсо, бир адамдын колунан эч нерсе келбейт. Ошол менен айтып кете турган нерсем, ушул кичинекей биздин ЛТР телекомпаниябызда ушундай ынтымак орногондо, анан колдоо биздин жетекчилигибиз колдойт, биздин жамаатыбыз колдойт. Ошондуктан иштөө жеңил да. Жеңилибизди колдон, оорубузду жондон алып, ошо биргелешип, ушундай ынтымакты иштеп келатабыз. Ийгилигибиз ошондо деп ойлойм да. Бул мыкты телекомпанияга өсүп жетти. ЛТР телекомпаниясы. Эми болгону гана мамлекеттен кичине бир каржы жагынан маселе чечип, ушул жерге жакшынакай бир эки этаж студия куруп алсак, андан да сонун болмок.